Arvanızdar, hurmattuu görüüşçüler. Kayradan sizlerin nazarınızda Arça Media YouTube kanalı. Bugünkü bizim konuk Kırgız Respublikası'nın Jogorku Kengeşinin alдында түзүлгөн аялдардын, балдардын укуктары жана гендердик теңчилик боюнча кеңештин төрагасынын орун басары Шарапат Мажитова. Саламатсызбы? Саламатсыңар, урматтуу көрүүчүлөр. Siz oşul gençtin jana Jogorku Kengeştin alдында түзүлгөн аялдардын, балдардын укуктарын коргоо боюнча кеңештин төрагасынын орун басары болуп атпайсызбы? Анан деги Ооба. эле бул кеңеш кандай максатта түзүлгөн? Биринчи ушул тууралуу айтып берсеңиз кененирээк. Анан кийинки суроолорго өтсөк. Рахмат. Бул 2021 жылы ушул 7-чи чакырылыштагы депутаттардын келиши менен Жогорку Кеңештин төрагасынын алдында аялдардын, балдардын укуктарын коргоо жана гендердик теңчилик боюнча кеңеш түзүлүп, мына ушул кеңештин төрагасынын орун басары катарында мени шайлашкан. Бул кеңеш 6-чы чакырылышта да түзүлгөн, бирок ал кеңеште гендердик теңчилик гана деп аталган дагы. Ал жерде ушул регион боюнча лидер аялдарды топтоп, алардын ишмердүүлүгүн тааныштыруу менен аябай чоң иштерди аткарышкан. Бирок биз 7-чи чакырылышта эмне үчүн аялдардын, балдардын укуктарын биргеликте коштук? Себеби энени баладан ажыратып кароого болбойт. Эгер де эне үйдө билимдүү болсо, эне үйдө эркин болсо, экономикалык көз каранды эмес болсо, балдарына билим жагынан дагы ошондой эле мындай ар тараптуу өнүгүшүнө толук тарбия бере алат. Мына ошондуктан биз аялдардын, балдардын укуктарын биргеликте алып баруу максатында аялдардын, балдардын укуктары жана гендердик теңчилик боюнча кеңеш деп түзүлдү. Бул кеңештин дагы мурдагы 6-чы чакырылышта түзүлгөн кеңештен айырмачылыгы, бул кеңеште эң негизги үч чоң бийлик бутактарынын өкүлдөрү кирди. Башкача айтканда, Жогорку Кеңеш бул мыйзам чыгаруучу жана көзөмөлдөөчү орган катарында Жогорку Кеңештин депутаттарынан, ошондой эле аткаруу бийлигинин бүт бардык мүчөлөрүнөн, башкача айтканда башкаруучу министрлерин жана укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнөн турган, ошондой эле бейөкмөт уюмдардын, эл аралык уюмдардын, жарандык активисттердин, алдыңкы катардагы турган активисттеринен түзүлгөн, башкача айтканда 70'ге жакын мүчө бар. Өтө чоң бул мындай талкуулоочу, бардык өлкөдөгү ушу аялдардын, балдардын укуктары жана гендердик теңчилик боюнча кандай гана маселе болбосун талкуулоочу чоң бир аянтча түзүлдү деп ойлосок болот. Ушул кеңештин алкагында биз ар бир региондорду кыдырып, 7 региондо, 7 областты кыдырып, мына ушул региондордогу көйгөйлөрдүн бардыгын жыйнап келип, мына ошолордун алкагында биз 4 чоң өткөрдүк, чогулуш өткөрдүк жана 4-5-6 тегерек столдорду өткөрдүк. Мына ушулардын бардыгында биз жер жерлердеги көйгөйлөрдүн эң негизгиси бул үй бүлөлүк зордук зомбулук экендигин жана ошол үй бүлөлүк зордук зомбулуктун барган сайын күчөп бараткандыгын жана ушул миграцияга кеткен биздин ата энелердин балдары кароосуз калып, айрыкча балдарга болгон зордук зомбулуктун өскөнүн, айрыкча үй бүлөдөгү жаш семьялар мына жаш үй бүлөлөрдүн ушул зордук зомбулукка көбүрөөк кабыл алгандыгы бизди өтө өкүндүрдү жана ошого кандай гана чаралар менен, кандай гана мыйзамдар менен бөгөт койсок болот, мына ушул көйгөйлөрдү кантип чечсек болот? Эми айтып эле көйгөйдү айтып эле койбостон аны чечүүнүн жолдорун, эгер де мурдагы ыкмалар эч кандай жыйынтык бербей жаткан болсо, анда жаңы ыкмаларды пайдаланып, жаңы мыйзамдарды кабыл алуу менен,
тессек болобу деген өтө чоң талкууларды өткөрдүк. Мына ошонун натыйжасында биз эки мыйзамды азыр киргизип атабыз. Биринчи ошо үй бүлөдөгү зордук зомбулукка каршы мыйзамдарды карап чыгуу, ошондой эле экинчиси мына балдар кодексин кайрадан карап чыгуу маселеси боюнча азыр кызуу иш кетип атат. Наркы жумаларда Кудай буюрса ишке жогорку кеңешке кароого кирет. Мен азыр сизге суроо берейин деп атам. Бул жерде сиз өзүңүз да баса белгилеп өттүңүз, айрыкча кайсы жакка барсак дагы, кайсы жерде жолугушуулар болсо дагы, көпчүлүк мезгилде үй бүлөлүк зордук зомбулуктардын көп болуп аткандыгы көйгөйдү кесип аткан нерсе экендигин баса белгилеп атасыз. Ооба, мына жакында эле бул нерсеге өзүбүз да күбө болдук. Кандай гана жаман нерсе болгон жок, мына селекцияда болуп өткөн окуя тууралуу. Бул жөнүндө өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз, деги эле кулак мурдун кесип салуу деген бул кандай мыкаачылык? Буга эмне себеп? Сайпедин мырза, чынына келгенде бүгүнкү күндөгү өтө мыкаачылык менен мынандай үй бүлөлүк тиран деп койсо болот муну. Мыкаачылык менен ушундай өзүнүн ушу үй бүлөсүнүн мүчөсү өзүнүн аялына балдарынын көзүнчө кол салуу бул өтө чегинен ашкандыкта ал эле эмес, мына жакында эле болду, үч өзүнүн үч аялын, баласын, кызын өлтүргөн учур жакында эле болуп, анын изи али суу электе мына дагы ушундай окуялар болуп атат. Мындай окуялар бизге барган сайын көнүмүш болуп бара жаткандыгы жана биз буга кайдыгер гана жанакындай окуя экен деген адамдар да ушундай жанагындай көнүмүш адат болуп калабы деген өтө чоң коркунуч бар да. Мына ошондуктан биз мына бүгүнкү күнү эгерде буларды токтотууга кескин өтө катуу чараларды кабыл албасак эртең кеч болуп калары биздин бир чоң муун мыкаачылар тарбияланып келе жаткандыгынан бул кабар берет. Ошондуктан биз мына биздин мыйзамдарыбыз өтө жакшы, мына Орто Азиядагы эң прогрессивдүү мыйзамдардан, айрыкча үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча. Мына эгерде зомбулук көрсөткөн адам 5 жылга чейин кесилет, бирок ошол мыйзамдардын иштебей жаткандыгында болуп атат. Ошол мыйзамдарды аткаруучулар эң биринчиден ошол бул биринчи эле көргөн милиция кызматкерлери, ички иштер министрлиги, мына ошол жерден бардык эменин бар баленин бардыгы ошол жерден башталып атат. Мына бизде биз көбүнчө барган жерлерде эмне үчүн силер ушул зордук зомбулук биринчи болгондо эле кайрылбадыңар десек, биз милицияга ишенбейбиз дейт. Милиция баары бир эч нерсе кылбайт деген аларда ушундай бир ой да. Анан экинчиден аларда мынандай уят, бул жанагы үй бүлөнүн казан аяк кагышат, эси кеткен болушат дегендей, бул казан аяк тиги кагышып атат, үй бүлө уруша берет дегендей элде дагы ошондой бир түшүнүк болуп калган дагы, анан ошону тышка чыгарбаш үчүн ушул аял киши дагы өзү уят болот, муну эшикке чыгарбайын, башкаларга билгизбейин деген аракети менен күчөтүп алат да. Ал бир жолу кылмыш кылган адам, бир жолу колун көтөргөн, бир жолу мыкаачылык кылган зөөкүр ал экинчи үчүнчүсүндө андан дагы катуураак, андан да зөөкүр, андан дагы мыкаачылык менен одоно түрдө адамдын аялдардын денесине залал келтирип, жада калса өлтүргөнгө чейин, жада калса асынганга чейин жеткирип атат аялдарды. Канча аялдар асынып өлүп атат, канча аялдар бычактын изинен, ошо күйөөсүнүн эмесинен өлүп атат. Мына кечээ жакында эле болгон окуяларды ала турган болсок, мына 3 адамды бирдейинен өлтүрүп атат. Ошол деле арабызда жүргөн кызматта иштеген адам. Бул болсо өзүн аялын эки жолу барып милицияга кайрылып, биринчисинде өзүнүн арызы менен кайра кайтарып алып, экинчисинде ошол тиги 5 жылга кесилгендигине карабастан сот кызматкерлеринин шалаакылыгы, сот кызматкерлеринин жоопкерчиликсиз иш аракеттери, өзүнүн кызматына кыянатчылык менен мамиле кылгандыгы менен ошол пробацияга чыгып кетип аткандыгы. Чыгып ушул 15 жерден мүнөт болбосо. Ооба, туп туура айтып атасыз да, өтө өкүнүчтүү, соттордун укук коргоо органдарынын шалаакылыгынын натыйжасы ушул нерсеге алып келип аткандыгын коомчулук да катуусундап атат.
Baya gözüm öldüğü organ katarı, Жогорку Кеңештин депутаттары бул боюнча кандай кадамдарга барышат? Biz ошол мынгу кечеки отурумубузда айтып чыкты. Мен как раз ооруп эмеде болуп келе албай калдым эле. Биздин кыз эмелер депутат аялдар айтып чыгышты. Эми бул айтып чыккан менен эч кандай эме кабыл алынып эметилбейт. Мына кечээ прокурор биздин башкы прокурорубуз келип өзүнүн отчетун бергенде дагы Кыргызстанда мына үй бүлөлүк зорчулук 8225 аял жана 290 эркек киши жабыркаган үй бүлөлүк зордук зомбулуктан. Ошондой эле 210 бала үй бүлөлүк зомбулукка кабылган. Мына ушул эмеде Курманкул Жолдошовдун билдирүүсү боюнча болуп атат. Бирок ушул зордук зомбулуктун 80% эмеге жетпейт, сотко жетпейт. Факты катталат, бирок ошонун эмеси сотко жетпейт. Мына ушул Жолдошовдун айтымы боюнча 22 жылдын жыйынтыгы менен жалпысынан прокуратура органдары тарабынан 980 зомбулук фактысы катталган. 8723 күзөт ордери берилип, 190 узартылган. Бирок ушунчага карабастан бир жылдын ичинде бул кичинекей Кыргызстаныбызга өтө көптү кылат. Себеби бизде только мыкачылар, бизде зордукчулар жашап калгандай болуп атат. Мына ошол ордер берилгенине карабастан ушундай зомбулук боюнча сотко иштер ачпай мына эмеге кабыл алынганы менен кылмыш иши козголуп кайрадан арка кайтарылып берилгени менен эч кандай жыйынтык болбосун күн санап кайра ушул зордук зомбулуктун өсүп аткандыгы бул бүгүнкү күндүн өтө өкүнүчтүүсү. Мына ошондуктан мен укук коргоо органдарына дагы биз дайыма айтып келебиз. Эгер де сиздердин мурдакы ыкмаларыңыздар эч кандай натыйжа бербей жаткан болсо, жаңы мыйзам боюнча жаңы ыкмаларды, жаңы жоопкерчиликти, жаңы бир жазаларды пайдаланбайсыңарбы? Бизде мисалы үчүн административдик эле жоопкерчиликке тартуу менен эле чектелип калбастан, аны ошо биринчи түшкөн күн эле, арыз түшкөн күн эле кармап келип аябай мындай бир катуу жаза бериш жагын карап көрүш керек болуп атат. Мен айтайын дегеним, мына эмеде Түркияда биздикилер дагы азыр ички иштер башкармалыгы айтып атат, биз дагы киргизип атабыз деп. Ошондой приложение киргизиптир телефонго. Телефондо приложение бар, ошол приложение боюнча сразу эмезеткен басат телефонду, эгер ошондой коркунуч туулуп атканда. Мына ошол боюнча азыр мен ошол приложениянын эмесин дагы айтып берейин. Ошол эме боюнча милицияга локация боюнча түшөт кайсыл жерде болуп аткандыгы. И ошол боюнча тез келип жардам берип тиги зомбулуктан куткарып калса болот. Бирок биздин кеп бардыгы милиция органдарында турат. Милиция органдары кенебестик кылып атат. Өздөрүнүн ишин шалаакы мамиле кылып атат. Мына ошонун айынан дагы бизде мынандай өлүм менен аяктаган резонанстуу окуялар өтө көп болуп атат. Атаганат деңиз, Ошондуктан атаганат, атаганат. Ушундай атаганат. нерселер аябагандай жаман болуп атат. Бирок биздин ошол органдарыбыз дагы, ошол эле биздин Жогорку Кеңеш дагы качан гана окуя болуп кеткенден кийин гана анан кийин ызы чуу болуп көтөрүлүп чыгып атабыз. Бирок ушундай нерселерди алдын алуу боюнча иш жүргүзсө болот беле? Ошол боюнча мен өзүм дагы айтайын деп аткан, биз мына 2 жылдан бери мен ушул президентке дагы Жогорку Кеңеште трибунадан дагы айтып келип атам. Биз жер жерлерде бардык регион боюнча ногу аялдардын ишин колго алмайынча, башкача айтканда президенттин алдында аялдар комитети түзүлүш керек. Жана ошол аялдар комитети жергиликтүү бүт бардык жерлерде болуш керек. Ар бир жерде ошол жердеги аялдардын, балдардын таламын талаша турган, аялдардын, балдардын мынандай оор мезгилге туш келип калганда милиция органдары карабай аткан болсо, ошолордун жанында туруп, ошолордун
укуктарын коргоп тура турган атайын сөз кызматкерлер же болбосо биздин аялдар комитетинин адамдары туруш керек. Бизде калктын 52% аялдар болгондуктан ошондой эле балдар көпчүлүктү түзгөндүктөн бул жерде көбүнчө зордук зомбулукка кабылган ушул аялдар менен балдар, кыздар болуп атат. Мына ошолордун укугун коргогонго, гендерлик маселелерди чечкенге эч кандай каражат бөлүнбөй жаткандыгы жана ошо президенттин алдында аялдар комитетин 2 жылдан бери канча жолу качап айтсак дагы түзүлбөй жаткандыгы бул сөз тармагындагы министрликтердин сөз тармагындагы биздин жетекчилердин иш алып баруудагы жоопкерсиздиги деп ойлойм. Мына ошондуктан биз мына бүгүнкү күнү дагы өтө катуу туруп атабыз. Ар бир жер жерлерде аялдар комитетин жоопкерчиликтүү айлык төлөгөн аялдар комитетин түзүп туруп мына ошолорго ошол региондорго ошол аймактагы аялдарга балдардын укуктарына таламдарын талаша турган укуктарын коргой турган өзүнчө бир комитет түзүп кеңеш түзүп ошолорго жоопкерчиликти жүктөмөйүнчө милиция органдары менен сөз кызматкерлери менен иш бүтпөйт. Ошондуктан биз дагы талап кылабыз. Мына бизде бир мына банктын бир кызматкери жанагы дайыма каражат жок дешет биз сураганда каражат жетишпей дейт. А эмне үчүн улуттук банктын бир жанагы башкармалыгынын мүчөсү 12 миллион сом алат экен бир жылда 12-13 миллион сом. Эмне үчүн биз ошол эки кызматкерди кыскартып туруп банктын улуттук банктын ошол эмеге бир 100-200 кызматкерди алып жер жерлерде жоопкерчиликти мойнуна жүктөп мына ушул боюнча жооп бересин. Региондо баардык аялдардын балдардын кандай жашап аткандыгы боюнча жана ошолордун укуктары кандай корголуп атат милиция органдары ошол жерде сөз тармагында иштегендер кандай иш алып барып атат мына ушулор боюнча президентке түздөн түз жеткирип абалды билдирип тура турган орган керек, комитет керек. Мына ошондо гана биз мына ушул эмени алдыга жылдырабыз деп ойлойбуз. Эсиңизде болсо мындан өткөн жылдары эл аралык уюмдар биздин Кыргызстанды Орто Азиядагы аялдар үчүн эң коркунучтуу өлкө деп тапкан да. Ошол сөз президенттин пресс конференциясында көтөрүлүп ушул маселени айтышты эле журналисттер. Ошондо биздин президент дагы жок, бизде андай эмес деген мындай ал эле эмес, президент эмес, жалпы бизде эле чече алганбыз. Жок, бизде аялдар тең укуктуу, аябагандай жакшы деген нерселерди айтып чыкканбыз да. Бирок тилекке каршы чындап эле ошо эл аралык уюмдардын изилдөөсү, ошолордун айтканы чындыкка жакын болуп атабы деген дагы ой келип атат да. Туура айтасыз Сайпидин мырза, жанагы макал барго кайсыл элде кор кармаса зайыпты ошол элдин эркегине койгон айыпты дегендей. Бизде чынчынына келгенде мына күнүмдүк эмеде жаңылыктарда, сайттарда, интернет булактарында 2 күндүн биринде ушундай зордук зомбулук фактысы катталгандыгы бул чындык. Буну эч биз тана албайбыз. Ошондуктан бул эл аралык уюмдардын бизге карата айтылган сын пикирлерин мойнубузга алышыбыз керек. Бул туура эле бизге чоң тапшырма берип атат. Ошону менен биздин мамлекеттин, биздин Кыргызстан өлкөбүздүн дагы аброюна өтө чоң шек келип атат. Ошондуктан биз бүгүнкү күнү эгерде ушул маселелерди чечип мыйзамдарды катаалдаштырып жоопкерчиликти күчөтүп мына менин билишимче мына бизде мыйзам боюнча ушундай зордук зомбулук менен камалган кылмышкер 5 жыл камалыш керек. Бирок бизде ушул күнгө чейин менин байкашымда бир дагы адам ушунча зордук зомбулук, миңдеген, 10 миңдеген зордук зомбулук болсо дагы бир адам 5 жылга чейин отуруп чыкканы байкалган жок. Бул деген сөз бизде мыйзамдар бар, бирок иштебей аткандыгынан. Ал эми ошону иштете турган биздин укук коргоо органдар, сот системасы бизде такыр эле тупикке барып калганды десек болот.
Мына ошондуктан мен айтар элем, биздин мамлекет дагы бул тарапка көңүл бөлүп, каржылык жактан каржыланган атайын комитеттерди түзүп, жер жерлерде өтө жоопкерчиликтүү адамдарды коюп, мына ошолордун күнүмдүк үймө-үй кыдырып, мурда домой, придомой эме болчу эле проверка. Ар бир үйгө кирип, ошол соцработниктер кирип туруп, кыдырып чыкчу эле. Ар бир үйдө жанагындай каралбай калган бала барбы, же зомбулукка учурап аткан аял барбы деп, ар бир ошол домдун эмеси домкому билчү эле кайсыл жерде риск боло турган, же болбосо кайсыл жерде бир коркунуч боло турган үй бүлө бар деп. Азыр андай жок. Мына Ош тарапта 100 000 адамга бир соцработник. Ал эмнеге жетишет? Жалалабадта 75 000 адамга бир соцработник. Ал эми Баткен, Ош, Талас бул жактарда да ошол эле абал. Ошол соцработниктер болбосо элдин арасында иштеген. Ошондой эле элден кабар алган, жанагынтип кароосуз калган балдарды кабар алган бир дагы соцработник болбосо, анан кантип анан кийин милициялар кантип жетишет? Качан гана жанагындай кылмыш болгондо гана, качан зордук зомбулук болгондо гана чурулдап жатып калып атабыз. Пажар болгондой. Ал эми аны түбүнөн иштеп, түбүнөн алдын алып, түбүнөн жанагынтип иш алып барган бизде кызматкерлер жок. Мен ушу сос министр Кудайберген Базарбаевка 2 жылдан бери айтып жүрүп, мына сос работниктердин штатын көбөйтүңүз, эч болсо 550, эч болсо 700'ге чейин жеткириңиз деп жатып какшап атып, эч кандай өзгөрүү болгон жок. Ошол үчүн мен өткөндө трибунадан айттым, сиз сос тармагын кыйратып кеттиңиз деп. Мына кыйратканын себеби мынакей, көрүп атасыздар. Бизде барган сайын кылмыштуулук, айрыкча аялдарга, балдарга болгон кылмыштуулук өтө күчөп атат. Эң аялуу топко. Эң эле кызыгы ушул соц тармактарда өзүнүн оюн ачык айтып, маселен тиги бийликке сын айтып койгондор дароо ошол күнү кармалып, бирок ошол эле мезгилде үй бүлөсүнө зомбулук жасап аткан эркектердин, жигиттердин кармалбай же болбосо чыгарылып кетип атышына жол берип аткан, муну кандай деп эсептесек болот? Муну беспредел. Мамлекетте укуктук беспредел. Башкача айтканда, эч кандай укук коргоо органдары тарабынан эч кандай чара көрүлбөйт. Мына ошол кыз чыркырап барган экен зордукталып. Экинчи жолу дагы барган экен чыркырап. Мен өмүрүмө зыян келтирип атат деп. Эмне үчүн ошондо эле ошону барып камап чыгарбастан камап койбойт? Бул зөөкүр экени билинип атат, мунун мыкач экени билинип атат, аялы ыйлап барып атат. Эмне үчүн ошондо эле камап койбойт? Ошол милиция органдарында, ошол сот чечим чыгарган, пробация берген сотту дагы тездик менен кармап туруп жазасын бериш керек. Эгер да алар жазаланбаса, бул мындай окуялар жазаланбай кала бере турган болсо, эртең мындан да шумдуктуу, мындан да өтө коркунучтуу мыкаачылыктарды күтсөк болот. Туп-туура айтасыз. Мен Буга чейин адам өлүмүнө чейин, маселен Айзаданын өлүмү эмне болду, уурдап кетип, анда да милициялардын шалаакылыгынан болгон. Жарандык коом митингге чыккан, бирок кууп тараткан, эми дагы момундай нерселер болуп атат. Ушул боюнча Жогорку Кеңеш Ички иштер министрлигин чакырып, бул боюнча отчет алабы? Жогорку Кеңеш ички иштер башкармалыгын чакырып отчет алабыз. Биз соц комитетке кеңештин атынан кат даярдап атабыз. Ошол кат боюнча ошол өкүм чыгарган сотту дагы ички иштер министринин башчысын да чакырып туруп, бул качан токтой тургандыгы жана эмне үчүн ошол милиция органдары жанагы илгери союз мезгилинде айтчу эле, мени милиция мени коргойт деп. Бүгүн милиция коргобой эле кордой турган органга айланып алды. Барса айтып турур, өлө элек ко сиңдиң деп, эжеси ызылдап атат. Өлгөндө келиш керекпи деп эметтир. Ошол мынандай коркунуч болуп атат десе, али өлө элек ко дептир. Мына акыры өлүмгө алып барайын дегенде, акыры дагы өмүрүнө бар экен, эгерде эч ким кош нерсе билбей калганда
Бул кыздагы ошол эмек окшоп биздин мурдагы жертвалар окшоп өлүмгө дуушар болот эле. Анан ошол милициялар жыргап жатат эле, мына өлдү эми келди деп. Мына ошондуктан мен ойлойм, ошол айткан милицияга дагы бул башка милицияларга эме болушу мүмкүн. Мына милициялар эч кандай жоопкерчиликке тартылбай жүрө берет. Ошон үчүн бул иштерди биз көз жазында калтырып койсок боло берет дегендей. Ал эми ошо кылмышкер болсо, мындай кылмыш кылсам деле бошоп кетсем болот экен, мыйзам жол берет экен деп туруп тиги дагы кылмыш кыла берет. Мына ошондуктан биз Таласка региондорду кыдырып мына Таласка барганда ошол жерден айтышты эле, эгерде жанагы именно ошо үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча айрыкча мына жаш кыздарга болгон үй бүлөдөгү зордук зомбулук өтө күчөп атпайбы, эми канчасы эле ачылбай жатат. Бул бизге ачылып мына 10 миңдеп келгени бул 1/3. А муну эгер көтөрө турган болсо 30 миң 40 миң адам зордолуп 30 миң 40 миң бала үйдө зордук зомбулук көрүп атат деген менен барабар. Мына ошондуктан бул өтө мындай көйгөйлүү маселелердин бүгүнкү көйгөйлүү маселелердин бири десек болот да. Мен ошол күнү эле түз эфирден КТРден барабанит этип айтып чыгайын дедим, бирок оорума байланыштуу тамагым ооруп аткандыктан айтып чыга алганым жок. Чынын айтканда мындай көрүнүштөр бүгүнкү күнү күнүмдүк жанагындай көрүнүшкө айланып бараткан деп болуп атат да. Эң өкүнүчтүүсү адамдар кайдыгер боло баштады. Мынандай окуя болуптур, барабанит этип мындай эметип чыккан адам аз болуп атат. Мына ошол эгер чет мамлекетте бир ошондой мынандай резонанс иш боло турган болсо, 1 жылга чейин токтобойт. 1 жылга чейин ошонун портретин көтөрүп алып ошону жазалагыла деп чыгат, мына мынандай болду деп. Мына ошондуктан ал жакта мынандай эмелер, окуялар бул бирден гана аз гана саналат. А бизде барган сайын эч кандай жаза колдонбогондуктан барган сайын күчөп аткандыгы, бул биздин именно укук коргоо органдарынын соц тармактын ишинин өтө шалакылык иши, жоопкерчиликсиз иштери болуп саналат. Булар ушул боюнча министрлерди иштен алыш керек, ушул боюнча жетекчилердин кызматтан алыш керек. Мына ошондо гана ошолор чуркап кол алдындагы кызматкерлерине өтө катуу тапшырмаларды берет. Сиздердин кеңеш бул боюнча жогорку кеңеште көтөрүп чыгабы, министрди кызматтан алуу же жоопкерчиликке тартуу боюнча сунуштарыңыздарды биз айтып көтөрүп чыгасыздарбы? Чыгабыз кеңеш, мен мына соц комитетке бүгүн кат даярдап атабыз. Соц комитетте каралып, мына ошол соц комитеттин чечими менен биз эмеге укук коргоо органдарынын жоопкерчилигин өтө жогорку деңгээлде кароо боюнча сунуш киргизебиз. Бул турган кеп. Бирок Сайпидин мырза, биз канча жолу сунуш киргизбейлик, биздин сунушубуз азыр эч суу кечпей калды депутаттардын. Себеби азыр жогорку кеңештин дагы рычагтарын буту колун кесип кескилеп бир топ биздин полномочияларыбызды алып койгондон кийин биздин сөзүбүздү бир да министр укпайт, жада калса комитеттерге келбей коюп атат. Азыр министрлер замдарын жөнөтүп кой, замдар эч нерсе чечпейт. Ошон үчүн дагы жогорку кеңештин айткан сөздөрү сөз боюнча калып эле жана эмедеги Израилдеги эме бар эле, бир стена плащ, ошого барып элдер ыйлап ыйлап алат экен, ыйлап ыйлап арманын айтып коюп анан кийин жеңилдеп кайтат экен. Ошондой эле органга айланып калдык биз. Кечке ыйлактап жер жерден келген көйгөйлөрдү айтабыз, бирок аткарылышы жок, аткаруу эмеси такыр жок эсе. Ошондуктан биз айтабыз, дейбиз, бирок аны аткаруу, аны ошо өз кезегинде узактырбастан чара көрүп жоопкерчиликке тартып жазалап кое турган болсо, ошол дүң дүң этип чыга турган болсо, ошол ондогон ушундай кылмыштардын алдын алат беле. Мына ошонун жоктугунан күн санап күн санап өсүп атат бүгүн. Дүйнөдө эненин көз жашы тамбасын деп коет. Ошол жерде энеси мурду кулак мурду кесилген айымдын энесинин көз жашын көрсөңүз жанына киши тура албайт.
Эми Кудайга шүгүр дагы аман калганына сүйүнүп тобо келтирип атат. Бирок мунун баары эми операция, тигунун баары каражат да. Эми бул маселеси боюнча дагы мындай сиздердин ошол кеңеш карайбы бул маселесин? Биз дагы азыр ойлонуп атабыз ошо каражат бөлүп берүү боюнча. Мен бүгүн как раз ошо секретариатты чакырдым, кандай кылып жардам беребиз деп. Ошо бүгүндөн баштап иш чараларды баштайбыз, жардам беребиз, сөзсүз жардам бериш керек. Ошондой абалга эч ким түшпөсүн. Эненин абалы, бул бала үчүн эне жанын бергенге даяр. Аябагандай өкүнүчтүү. Эми ошентип жардам кылабыз деп кол сунуп аткандыгыңыздар үчүн сиздерге да терең ыраазычылык. Бирок жыйынтыгы баары келип туруп ошол мыйзамдуулук менен чечилсе деген үмүт да. Анан мен ушул азыр кабинет министрдин төрагасы Акылбек Жапаровдун өзүнүн постунда жазганын көрдүм эле да, деги эле ушундай кызматтарга аялдарды тартуу боюнча мен Финляндиядан үлгү алыш керек деп эсептейм деп Акылбек Жапаровдун жазганы бар. Президенттик ээрге отуруп атканда Садыр Жапаровдун аялдарды сөзсүз түрдө кызматтарга коебуз деп айткан сөзү бар. Бирок тилекке каршы жооптуу кызматтарда дагы да болсо аял затынын аз экендиги бул өкүнүчтүү. Эгер де мүмкүн аял заты ошондой кызматтарды ээлесе, ушундай социалдык маселелер көбүрөөк көтөрүлүп, оңураак жолго түшөт беле деген ой. Сиздин оюңуз кандай? Эң туура бизде чындап эле аялды түшүнөт. Аялга жардам бергенге аракет кылат, себеби ал өзү эне. Ошон үчүн аялдар арызданып бара турган милиция органдарында аялдар дээрлик жок экен. Башка мына чет өлкөлөрдө 50% аялдар болгон укук коргоо органдары бар. Прокуратура органындагы аялдар 50%'дөн көп болгон мамлекеттер бар. Сот органдарындагы. Бирок ошолор бизде барган сайын азайып азайып отуруп бизде жанагы аялдарды бул үй бүлөнү гана караш керек, үйдүн гана ишин билиш керек деп үйгө отургузуп, билимсиз кылып, анан ошол эле мезгилде экономикалык жактан көз каранды кылып, анан ошол эле мезгилде уруп согуп, тиги балдарынын алдында дагы аброюн түшүрүп, балдары дагы энесинин тилин албай мына ошентип тарбия түбүнөн бузулуп атат бизде. Үйдө көргөнүн талагап чыгат бала. Үйдө дайыма теңсиздик болсо, ата эненин мамилеси тең болбосо, бири бири мындай жанагындай өтө мээрим менен, мындай бир сүйүү менен, жакшы мынандай мамиле менен бири бирине мамиле кылбаса, анан бала сөзсүз ошону көрөт. Үйдө дайыма корсоңдоп сүйлөсө, аялына зордук зомбулук көрсөтсө, эч кандай укук бербесе, сенин эмең мынандай сүйлөгөн сөзүн басып турса, анан бара бара бала дагы, эркек балдар ошого үйрөнүп, кыздар болсо жанагы эркек баланын бул эме экен бизге караганда мындай жогору турат экен деген сезим болот дагы. Кыз бала үйдөн ошону тарбияланып чыгып атат. Үйдөн жана эмеде уядан эмнени көрсөң учканда ошону кыласың дегендей, үйдөн ошону эметет. И кыз бала барган сайын ошол көз каранды болгон боюнча бир үй бүлөгө барып атат. Үй бүлөдө дагы ошондой күйөөсүнүн айтканын, үй бүлөдө кайненесинин, кайнатасынын, бүт кайын журтунун айтканын кылып бөжүрөңдөп жүрүп, экономикалык жактан да эч кандай эч нерсеге ээ болбой, билим алайын деген дагы умтулуу болбой отуруп, акыры билимсиз жанагы балдарды тарбияланып калып атат. Себеби эне билимдүү болсо кетиресиң. Эне билимдүү болсо баласын билимге тарбиялайт. Эне болушунча балага берейин дейт. Мына ошондуктан бир болушунча аялдарды ушу бийлик органдарына тартканга, аялдарды мынандай чечүүчү
финансылык маселелерди чечкен жерлерге тартканга коркпой эле аракет кылыш керек. Акылбек Усенбекович өтө жакшы сүйлөйт. Келгенде дайым айтабыз биз ушул министрлериңизди аялдарды көбөйтпөйсүзбү деп. Бирок 2 жылдан бери аялдарыбызды алып келип алайлы анда бирге деп айткандан башка эч кандай жыйынтык кылган жок. Акылбек Жапардын сөзү өтө ширин, өтө мынандай кооз сүйлөйт. Бирок аткарууга келгенде эч кандай жыйынтык жок. Мына ошондуктан мына бүгүнкү күнү аялдар барган сайын азайып атат. Мына жогорку кеңеште деле мына 30% болуш керек эле, азыр 21%. Ошондой эле баардык министрликте мына бир гана аял бар, азыр 2 аял болду. Ошол айыл өкмөттөрүндө, айылдык кеңештерде ошондой эле мына бир дагы губернатор 7 район эми областтын бир дагы ыйгар муктуу өкүлү аял эмес. Акимчиликтерде бир дагы аял жок. Мэрлер 31'ге жакын шаарба бир дагы эми мэр аял жок. Бул эмнени тастыктайт? Бул барган сайын аялдардын ролу төмөндөп, ал эми ошол эле мезгилде аялдардын укугу чектелип, ошол эле мезгилде балдарды тарбиялоо түшүп кетип атат. Биз ушул жерден сизге бир нерсе кошумчалап кетейин деп атам да. Азыр ушул аялдардын жанагы мамлекеттик кызматтарга тартылбай жаткандыгы тууралуу мен өзүм да берүү даярдагам бул убакка чейин. Анан ошол сиз айтып өткөн мэрияда, акимчиликте, губернатор деги эле министрликтерде аял затынын аз экендигин көрсөтүп материал даярдап чыгардык элек. Ошол чыккандан кийин кайра ошол аял затынын өздөрү силер эмне баягы алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык деп коет деп кайра аял заты мага кара каршы сөздөрдү айткандар да болду да. Демек биздин коомубузда да кандайдыр бир буга түшүнүк жете элекпи деген ой кетип калат экен да. Туура Сайдын мырза, эң туура айттыңыз. Аялды аял колдобосо, аялга аял жөлөк таяк болуп колдоп, ошондой мына ушул аял биздин укугубузду коргоп берет, ушул аял ушул жерге барса биз кайрыла алабыз, биз көйгөйүбүздү айтып бара алабыз деген аял азыраак болуп атат. Азыр бизде айрыкча мынагу диндик агымдар өтө көбөйүп кетти. Биз Кыргызстан дин эркиндиги боюнча Орто Азия мамлекеттеринин эң алдында турабыз, астыбызга эч кимди салбайбыз. Мына дин тутуу эркиндигин берип койдук. Диний уюмдарыбыз болсо 3,5 миңден ашып, ал эми мечиттерибиз 3 миңге жетип, мектептерден ашып, бүгүнкү күнү биздин 80% калкыбыз мусулман болгондуктан ошол мусулманчылыктын таасири барган сайын ушу аялдардын мынандай чүмкөнүп, аялдардын жанагынтип биротоло моюн сунуп өзүнүн укуксуздугуна, өзүнүн жанагындай алсыздыгына, өзү колунан эч нерсе келбестигине моюн сунуп ошол үйдө отуруп калууга өздөрү дагы түрткү болуп атат. Муну аялдардан да көрсөк болот. Өздөрү өздөрүнүн укугу үчүн күрөшкөндүн ордуна өздөрү коомдо активдүү мынандай куруучу болгондун ордуна балдарын билимдүүлүккө тарбиялап, кыздарын жакшы билимдүү, мына азыркы ааламдагы мына технологиянын өсүш мезгилинде эң керектүү кесиптер болгон алдыңкы мына IT технологияга, ошондой эле инженердик технологияларга кыздарды дагы тарбиялап, себеби бара бара кол эмгеги акырындык менен сүрүлөт, баардыгын техника ээлейт, электрондук автоматташтырылган роботтор пайда болот, жасалма. Мына ушулар ушул мезгилде бүт бардыгы жумушсуз калуу коркунучунда турат. Азыркы жакшы иште иштеп аткан кыз келиндер дагы жумушсуз калуу коркунучуна түшөт. Мына ошондо деги эле суроодо ушул мына ошол жогорку кеңеш кандай болот, заман
Биз жалаң билимсиз үйдүн гана турмушунда үйдүн гана турмушу моюнуна артылган эч кандай укугу жок кыз келиндерге ээ болуп калабызбы? Мына ушул жагынан дагы биз бүгүнкү күнү өтө көп маселелер, көйгөйлөр бар. Бул боюнча дагы өзүнчө соң иштерди алып барабыз деп ойлоп атабыз азырынча. Сайпыды Буюрса. мырза, башкача айтканда гендерлик теңчилик боюнча дагы бүгүнкү күнү Кыргызстандын абалы мактанарлык эмес. Бул убакка чейин гендердик балансты сактоо боюнча Жогорку Кеңеште мыйзам кабыл алынган. Жогорку Кеңештин депутаттарынын 30% кем эмеси аялдар болуш керек деген мыйзам бар эле. Бар азыр дагы. Бирок ал мыйзам ишке ашкан жок. Керек болсо Жогорку Кеңештин өзүндө дагы 20% эле депутат бар. Ушул мыйзам мамлекеттик кызматкерлерге дагы тиешелүүбү же бул болгону Жогорку Кеңештин депутаттарына гана тиешелүү мыйзамбы? Бул мыйзам Кыргызстандагы бардык мамлекеттик мекемелерге, органдарга бардыгына тиешелүү мыйзам. Бул башкача айтканда мындай бардыгына милдеттүү түрдө кабыл алынган мыйзам. Бирок ошол жерде биз дагы мониторинг жүргүзүп, анализ жүргүзүп, ошол кайсыл ишканаларда бул мыйзам сакталбай аткандыгын текшерүү боюнча мониторинг жүргүзүп, жумушчу топ түзөйлү дегенде ошол топ түзгөнгө уруксат беришпей атат. Себеби эгер түзүлүп калса, көп мамлекеттик ишканалар бул мыйзамды сактабай жаткандыгы ачыкка чыгып калат деп коркушуп атат окшойт. Ошондуктан биз дагы азыр ошол эмени кайрадан түзүү боюнча аракет кылып атабыз. Муну эки комитеттен өткөрүп туруп, анан кийин түзүп ишти баштасак болот да. Эгер ошол түзүлүп калса, бардык мамлекеттик органдарды, прокуратура, сот системасын, бирок соц комитеттен сиздер эмеге барыңыздар деди конституционный комитетке. Ошол боюнча биз азыр дагы даярдап атабыз. Эки комитеттен өтүшүбүз керек экен. Өткөндөн кийин анан жумушчу тобун түзөбүз. Бул жерде дагы эми көп тоскоолдуктар болуп атат. Өзү чынына келгенде сиз айткандай ошол гендер деген сөздүн өзүнө мындай бир тескери эме болуп калган, көз караш болуп калган. Бул мен айтат элем, бул гендер деген сөздү биз тескери кабыл албашыбыз керек. Ал аял менен эне менен бала деп билиш керек муну. Эне канчалык ошондой бийик деңгээлде турса, баланын ролу дагы ошондой, баланын келечектеги тарбиясы ошондой деңгээли дагы ошол эне менен тең болот. Себеби балдар көбүнчө энеси менен болот. Мына ошондуктан мен ойлойт элем, эне менен баланы эч ажыратып кароонун кереги жок. Энени карадыңбы, гендерди карадың, бул жанында балаң турат деп ойлой бер. Себеби бул мына акыркы күндөрү көрүп атабыз, биз канчалык аялдарга мындай салкын эметип, эч кандай акча бөлбөй аялдар маселеси экинчи орунга чыгып калганда эле балдардын көйгөйү башталды. Мына ошондуктан биз бүгүнкү күнү аялдар менен балдардын укугун тең алып кеткенге, мына ушул укугун тең караганга бул гендердик теңчиликти мына ушундай деп түшүнүш керек деп ойлоп калдык биз. Эгерде эне канчалык бийик деңгээлде турса, келечекте балдардын ролу да бийик болот, балдардын орду да бийик болот, биздин келечегибиз дагы камсыз болгон болот, камкордук алынган болот. Ошон үчүн биринчи энени камкордукка алып, энени эркин кылып, энени билимдүү кылып, энени жогору көтөрүп, алаканга салып, камкордукка алып, анан биз баладан бир нерсе күтсөк болот. Биз энени Рахмат. кордоп туруп, энени кордоп, энени эч кандай укукка ээ кылбай, экономикалык жактан көз каранды кылып, аны дайыма мындай кагып согуп, ал эми баладан жакшы нерсе биз эч качан күтө албайбыз. Мына ошондуктан мен дайыма айтам, энени канчалык жогору кармасак, ошончолук биз балабыздан ошону күтсөк болот. Биз энени караганда баланы карагандай болушубуз керек. Чоң рахмат кенен маегиңиз үчүн.
Рахмат сизге дагы. Сиздердин демилгениңиздер негизи абдан жакшы. Негизинен эле ушундай мыйзамдарды демилгелеп, эне менен баланын укугун коргоо тууралуу мыйзамдар ишке ашып, анан иштеп кетсе деген тилек бизде дагы чоң. Рахмат. Биздин Үмүттөнөбүз, тилегибиз да чоң ошол. үмүттөнөбүз. Эми Жанагындай колдой болсо. эркин сүйлөп аткан жарандык коомдун же болбосо журналисттердин оозун басуучу мыйзамдар дароо кабыл алынат дагы, бирок сиздер сунуштап аткан демилгелер негедир колдоо таппай аткандыгы бул өтө өкүнүчтүү. Урматтуу көрүүчүлөр, биз менен бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Шарапаткан Мажитова болду. Рахматым. Кайрадан көрүшкөнчө жакшы туруңуздар, комментарий калтырыңыздар, өздөрүңүздөрдүн оюңуздар болсо бизге билдириңиздер. Чоң рахмат. Рахматым.